Салам, замандаштар, аты жөнүм Назира Бердигулова. Бул келинди каяктан таап алдыңыз? Каяктан угуп? Бул келинди ушу Бишкекке келип калды. Бул келин азырчы. Так, бул аппаратты рассрочкага алса болот. 1 жылга, 1,5 жылга рассрочкага алса. Белек кылып калпак бергенде мен туура эмес деп эсептейм. 139 миң турат. Бирок өзүнө эмесине жараша да, ошого татыктуу. Салам, замандаштар, аты жөнүм Назира Бердигулова. Биздин дам көрсөтүүсүнө кош келипсиздер. Жаз жарыш көз көрөш дегендей, мына көркөрөгөн көз мезгилинде сиздер менен көрүшүп жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Мына өзүңүздөр көргөндөй, көздүн берекеси биздин дасторконубузда бал турат, мынакей асал, кулпунай, кызылча, морковка, сабиз, алма, онун бардыгы көздүн берекеси. Биздин дам программабыздагы кезектеги коногу азыркы учурда өтө эле популярдыкка ээ болуп жаткан, бардык айымдар турмушка чыгып жатканда кыз uzatуу, той болуу, айтор бардыгыбыз эле Адеми Арт улуттук кийимдер брендинин дайым угуп келесиздер. Ошонун негиздөөчүсү Гүлмира эжекем биздин студиябызга келип олтурат. Абдан кубанычтабыз. Гүлмира айым бүгүн бизге өзү жалгыз келбестен өзүнүн келинин да кошо ала келиптир. Бул робот келин. Робот келин бизге азыр бир эмес 3 түрдүү даамдуу тамактарды, салаттарды жана сокторду жасап берет экен. Анда биз баштадык. Саламатсызбы? Саламатсыңар. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, рахмат. Кутмандуу күнүңүздөр менен. Гүлмира айым, биздин программабызга кош келипсиз. Биздин программабызда сөзсүз түрдө тамак жасаш керек. Анткени тамак жасап жаткан учурда адамдын эмоциялары баары бир ордунда болуп, өзүнүн кенен, эркин алып, сонун маектер чыгат да. Сиз бүгүн бизге программабызга эмнени жасап бересиз? Бүгүн мен ушул MyCook Touch деген кухонный робот менен тааныштырып. Бул жакта 2000ден ашык рецепттер бар. Ушул жакта кандай тамактарды, канча мүнөттө, кандай продукттар өнүмдөлөт, ошолор жөнүндө айтып берейин деген. Абдан жакшы. Алгач эмнеден баштайбыз? Алгач апельсиновый маркалны соктон баштайлык деп атабыз. Абдан дамдуу экен. Бул жакта соктордун түрү бар. Ошол сокту силерге жасап берейин деп мен чечтим да. Дебесе баштай берели. Ооба, бул жерде программа барбы атайын? Бул жерде 2000ден ашык программа киргизилген, облакада сакталган. Wi-Fi аркылуу да жасаса болот. Эгерде Wi-Fi жок жерде ручной менен жасаса болот. Ручной эмеси бар да, функциясы бар. Кандай эми? Азыр биздин биякта Wi-Fi бар, биздин рецепт менен эле мынакей апельсиновый сок менен жасайбыз. Басып коебуз, Ооба, басып коебуз. Басканда чыгат. Ана мына функцияны басканда бул өзү айтат канча грамм эмне салыш керек. Мынакей мисалы үчүн бизден 500 грамм апельсин сурап атат да. Сала беребиз. Бул жакта эмеси дагы бар, таразасы дагы бар. Жакшы. 85, 120, 150, 160, 200. Бул ташып кеткен жок, 235 жок, 500. 500. 250 деп. Азыр эми болушунча салып коебуз, көбүрөөк азыраак болсо эч нерсе болбойт. 560 болду биздики. Морковь дейт, сабиз. Укмуш турбайбы? Тили жок? Тили жок. Тили жок келин экен, э? Да, бул 37 кухонный немелерди алмаштырат да. Блендер, погружной блендер, тараза дагы бар ичинде. Бул микроволновканы дагы, разморозка эмелердин бардыгын. Негизи сизге окшогон ишкер айымдар үчүн абдан ыңгайлуу экен, э? Ыңгайлуу себеби дегенде убакытты үнөмдөйт. Жана продуктаны дагы үнөмдөйт. Пайдалуу, кислородно насыщенный продукталар эме болот да, даярдалат. Так, азыр лимон сурап атат. Лимон салабыз. Так, лимон салдык. Эме дейт, сахар дейт, сахардын ордуна бал коюсак пайдалуу болот. Ооба, туура айтат, шекердин ордуна. Ооба. Гүлмира айым, бул келинди каяктан таап алдыңыз? Каяктан угуп? Буну каяктан алсак болот экен? Мага жок атат бул келин. Бул келинди ушу Бишкекке келип калды, бул келин азырчы. Негизи бунун чыкканына уже 8 жыл болуптур. Бирок бизге мынакей Кыргызстанга эми келип баштады. Аябай жакшы аппарат экен. Мына сокту азыр көрөсүңөр 2 мүнөттө эле даярдап коет да.
дүкөндөрдө мисалы үчүн ошол чоң жанагындай химикаттар аралашкан, консерванты жок. Консерванты жок. Биз азыр андай соктор таба албайбыз, бирок үй шартына жасасак болчу да экен. Азыр дамдап көрөбүз. Азыр бул эми суу сурап атат, 700 грамм суу куябыз. Сураганын эле берип туруш керек экен да. Кичине ашып кетти. Эми анан бул иштегенде бир аз эме үнү чыгабы? Үнү чыгат да, ошон үчүн эме кылганда мынакей соус даяр болду. 3 мүнөттө эч кандай кошулмасы жок, эч кандай консерванты жок, натуральный. Соус даяр болду. Азыр куюп көрөлүк. Өзүңөр көрдүңөр да буга 2 апельсин, жарым лимон кетти. Бир морковка, бир сайыз. Мынакей замандаштар, караңыздар, биз бардыгыбыз пандемиядан кийин ден соолугубузду баалап баштадык. Мындай сокту азыр биз дүкөндөрдөн таппайбыз, чынында эле таппайбыз. Караңыздар, бир эле учурда лимон кошулду, апельсин кошулду, савис кошулду, бал кошулду, жана болгону суу. Мына 5 ингредиенттин аябай дамдуу, ден соолукка пайдалуу сок даяр болуп калды. Караңыздарчы, кандай сонун заманда жашайбыз. Аябай дамдуу көрүнөт. Эң негизи бул кислород менен насыщенный пайдалуу жагы бар да, кислородный коктейль деп койсо болчу. Кислородный коктейль жакшы. Ооба. Келиңиз чогуу дамдап көрөлү. Ден соолугуңар чын болсун, Замир карап турат бизде. Замир ананраак ичсе, сымыла. Карап турсун биздин жатканыбызды да. Укмуш. Вкус апельсина, чувствуется. Вкус апельсина. Балдын дамы да оозго келип атат, сонуки. Эң негизгиси таттуу экен, бирок шекер эмес. Ооба, эми калоочуларга ким кааласа сахарды эле кошсо болот да, просто мен сахардан любитель эмесмин, ошондуктан апельсинге эми любой эле сок кошу. Для вкуса мед кошом да. Аябай вкусно болуптур. Аябай дамдуу экен. Кийинки жасаган биздин тамагыбыз салат болобу же эмне? Салат болот. Салат болот. Ал үчүн бизге эмнелер керек? Ал үчүн бизге салат витаминка деп коебуз. Кызылча, савис, алма, анан мынакей жаңык, мейиз. Ушунун баарын аралаштырып салат жасайбыз. Абдан жакшы. Атат. Замандаштар, соктон чогуу дамдап көрдүк. Аябай дамдуу экен, чынында эле. Азыр эми Гүлмира айым силерге витамин салат жасап берем деп жатат. Ал үчүн бизге азыр витаминка деген салатты жасайлык. Бул салаттын рецепти бул жакта бар. Ушул жакта бул аппаратты эмне сураса, ошону салып жасайлы. Ооба. Бияктан жазам витаминка деп эле чыгат азыр. Бул аппараттын өзгөчөлүгү өзүн сураганы жакты да магачы. Өзү сурайт экен, канча грамм эмне керек, ооба. Эмнелер керек. Так. Бул мынакей 100 грамм кызылча сурап атат бизден. Кызылчаны салалы, 100 грамм. 100 грамм кызылча. Бирок анча-мынча кичине ашып кетсе деле эч нерсе болбойт. Дамдыраак болот деп коебуз. Биз негизи кыргыз үчүн тамак аз боло берет го. Ооба. Бир казан тамак жасасак деле аз болот. Биздин кызылчабыз бир аз көбүрөөк болду, эч нерсе болбойт. Так, дальше бизде морковка сурап атат. Савис канча? Савис. Савис 100 сурап атат, биз азыраак кошуп коебуз, эч нерсе болбойт. Алма алса керек азыр. Так, да, савис салдык, эми алма. Алмадан канча салат беребиз? Алмадан 120 дейт, азыр дагы кесемде. 60 болду. Алманы көбүрөөк сала беребиз, себеби дамдуу болот. Гүлмира айым, жайды кандай айтасыңыз? Мынакей күздө кезип отурабыз. Быйыл жайда аябай жакшы болду. Отдых көп болду быйыл. Эс алды. Ооба, эс алуу көп болду. Гөл жекти. Гөл жекти. Жайлоодо быйыл аябай эс алуу көп болду. Негизи үйүңүздөрдө көбүнчө кандай тамактар көп жасалат? Мына ушул майкукту алгандан бери көбүнчө эле ушул майкуктун жеңил тамактарын жеп көнүп калдык. Үй-бүлөңүздөрдөн. Жактыбы? Аябай жагып атат. Эркек киши үчүн камыр болуш керек да, жума сайын. Жок дегенде бир жумада 2 жолу же 1 жолу. Бизде коноктор көп го. Конокко барганда выходной болот да биздечи. Ошондой праздник для желудка деп коебуз. Аны үйдө көбүнчө ушул менен жасаганга аракет жасайбыз. Эмне сурап атат? Орехи.
50 грамм орехи салабыз. Жаңғақ салабыз 50 грамм. 50 грамм болды. Так. Üzüm 50 грамм. Мен де ушундай аппарат алгым келет, Гүлмира айым. Бул аппаратты каяктан алам ага уже? Алыш керек. Шарттарын айтып бериңизчи. Каяктан Так, алам? бул аппаратты рассрочкага алса болот. 1 жылга, 1,5 жылга рассрочкага алса болот. Жакшы экен. Кайсыл жакта берилет? Банктанбы же? Ооба, Байтүшүн банктан берилет, микрокредитный организациялар тарабынан берилет рассрочкагачы. 5% рассрочка. Да. Бул өзү канча турат эми келиниңиз? Келин баасы 139 000 эле турат. Бирок 139 өзүнө эмесине жараша да, ошого татыктуу. Не пожалеете. Себеби бардык нерсени жасатпайбы? Кухняда 37 предметти замена кылып атат да. Разморозка, микроволновканын функциясын аткарат. Функция софрита деп коет. Бул аппараттын аналогу жок да. Этти кууруйт, курдак жасаса болот, плов жасаса болот, сок, коктейль, соус, иши бардыгын жасайт бул. Бул аппарат канча үй бүлөгө ылайыкталган? Үй бүлөнүн үчөсүн. Бир үй бүлөгүдө бир жасаганда 8 порция тамак чыгат. Бир эле казанда элейт экен да бул? Да. Бал сурадыбы? Ооба, 1 ложка мед дейт. Для вкуса да, бул жаш балдарга мисалы үчүн кызылча жетире албайсың го. Ооба. Муну жакшы көрүп жешет да, сурап жешет. Себеби ошончолук дамдуу болот дамы. Бал салдык, бардыгы эме. Бал салдык. Алма бүттү. Лимон кошобуз. Лимонубуз бар жок да. Лимон, да. Так, лимон 2 чайный столовый ложка суруп атат. Анан бул аппарат эмнеси жакты, мага аябай жакты, эмнеге жакты? Мисалы үчүн жумуштан кечинде келгендечи, жанагы туура тамактанып болгондо салат жеш керек дейт го. Ооба. Анан бул аппаратка алган чейин, мисалы үчүн кызылчадан салат жейин десең, кызылчаны тазалаш керек, анан кийин чоркадан өткөрүш керек. Анан кийин аны иногда зерикпен жасабай коебуз да. Бул эмне жакшы экен, жасап коюп туруп салып койсоң 2 мүнөттө даяр болот. Любой тамак жумуштан келгенден салып коюп туруп душка кирип кетесиң да. Душтан чыкканда даяр. Өзү аралаштырып, бышкан малды өзү өчүрүп коет. Бул жакта жанагы разварилась, переварилась, подгорела деген жок. Сонеки, мага жакты. Бардык нерсени салдык? Бардык нерсени салдык. Эми бул деле мынакей 9 Так, мына салат витаминка 9 секундта даяр болду. 9 секундта даяр болду. Эгерде биз өз колубуз менен даярдаганда бул жок эле ден 1 саат убакыт алат. 1 саат болбосо деле 20 мүнөт убакыттан кетет. 20 мүнөт убакытта колуң боелот. Ооба, колуң боелот. Аны тураш керек да, туура, аны тураш керек, аны жасаш керек, ооба. Чындап эле замандаштар өзүн сыйлаган, өзүнүн убактысын үнөмдөгөн айымдар үчүн экен. Бул ишкер айымдар үчүн абдан жакшы экен. Мага жакты. Эми салатты чогуу. Андан сырткары пайдалуу тамак жейин дегендерге, спортсмендерге, эми бардык адамдар пайдалуу тамак жегиси келет болуш керек, Ооба. Кандай болду экен, аябай кызык болуп атат да. Мына биздин салатыбыз даяр. Пожалуйста. Дамы дагы аябай сонун. Салат болду. 1 сааттын ичинде 3-4 тамак жасаса болот экен да, Гүлмира айым. Мына өзгөрдү эле көрдүңөр да. Сенде өсөт го 3 мүнөт убакыт кетти. Буга 9 секунд. Чынында эле 1 саатта 3-4 тамакты жасагаң үлгүрөт экен да бул келин. Үлгүрөт, ооба. Болгону салып эле салып коюш керек экен, Сиз айтып калдыңыз, буну рассрочкага да алса болот депчи. Ал үчүн иштеген жеринден документтер керекпи? Паспорт керек да, кандай документтер керек? Мисалы үчүн жеке ишкерлер болсо, алар патентин берсе болот. Эгерде жана жумушта иштегендер справка с места работы, ооба. Паспорт эми справка с места работы. Ошол менен эле мага телефон менен кайрылса, мен жардам берип калган эмесмечи. Рассрочкага алганга, ооба. Кана бир учурда балды коштук, жаңгак коштук. Бул жана витаминка деп атпайбы? Настоящая витаминка ушул да. Келиңиз, Гүлмира айым. Дамдап көрөлү. Назет, давай, мен дамдагам да. Сиз көрүңүзчү кандай тыңдайсызбы? Кандайым бисмилла. Көрөлүк. Кандай? Укмуш ай, укмуш. Жанагы чын эме байкем айтмакчы, Мурат Зелаев актер, тилиң жутуп аласың дейт. Аябай дамдуу болуптур чынында эле. Мага жагат ушул. Биз
Муну эртең менен деле кечинде эле жей бересиз. Мага аябай жагат да өзүмө. Таанышам десе болот экен. Заманда айымдар силер ойлогула, Назира жөн эле эме кылып атат депчи, жарнак үчүн эле жок, бул чын эле дамдуу экен. Анан бул кызылча деген ден соолукка аябай пайдасы көп экен да. Гемоглобинди низкилерге гемоглобин көтөрөт экен. Жанагы сахары повышенныйлардын сахарын түшүрөт экен да, аябай жакшы экен. Гүлмира башка тамак жасап беребен, ушул жетиштүү эле. Аябай сонун экенчи. Замира анан дамдап көрсүн, мынакей. Салатыбыз даяр болду, замандаштар. Согубуз даяр болду, азыр эмне жасайбыз? Эми муну даярдашым керек азыр. Даярдап анан тамак, кийинки тамак койдубуз. Балык бышырабыз, жакшы. Бизден эч кайда алыстабай туруңуздар. Азыр биз сиздерге биздин MyCook робот келинибиз балык бышырып берет экен. Ал кандай процесс болот? Баарыбыз чогуу көрөбүз. Так, Назирка, сок сделали, салат сделали. Сейчас сделаем второе блюдо на пару. Буга чейин бияктын рецептин жасадык. Азыр Wi-Fi жокторго ручной кандай жасаса болот, ошону көрсөтөйүн, э? Биз азыр рис жасайбыз. Ручной деген ал кандай? Ручной режим деген бар да. Wi-Fi жок жерлерде ручной эме кылса болот. Бул бизге буйрук бербей калабы ошондо? Буйрук бербей калат. Өзүсүнүн эле эмебиз менен, акылыбыз менен, э? Кадимки эле келинки, э? Ооба. Так, биякты басабыз. Аны үчүн мына биринчи биз мынакей ристи салабыз. Күрүчтү салабыз. Рис суу куябыз. Бул жактан деле көрүнүп турабы? Бул жактан көрүнөт азыр. Так, сууну куйдук. Ооба. Туз салабыз. Туз салабыз. Бул казанда болгону бир эле эме экен да, функция экен да. Бириси бүткөндөн кийин ичин жууп коюп эле, кайрадан эле башка тамак бышыра берсек болот экен да. Ооба. Так, бир аз сливочный май кошуп коелук, даамдуу болот. Так. Үстүнө буну коебуз. Бара кукерде. Канча мүнөткө болот экен? Ручной режимде 20 мүнөткө коебуз. Так. Градусын 120-га коебуз. И биягын Сиз экиге. Сиз колгап кип алгансыз, ошону сиз укпай жатат. Бегеле жылдып койчу. Бир келе, ооба. Всё. Кетти. 20 мүнөттө бышырып. Абдан жакшы. Замандаштар, Адеми Арт улуттук брендте кандай жаңылыктар бар? Кандай көйнөктөр быйыл модалуу? Кандай өңдөр? Мына ушул туурасында биздин тамагыбыз бышкыча кененирээк маек курабыз. Биз менен чогуу болуңуздар. Так, бул жакта рис бышып атат. Бул жакта мына балык. Балыктын үстүндө брокколи, фаршированный перец, куриная грудинка бышып атат. 20 градус 20 мүнөткө койдук, 120 градус температурада бышат. Мынакей уже 18 мүнөт болуптур. 18 мүнөттөн кийин даяр болот. Правильное питание, кислородно насыщенный тамак даяр болот да, пайдалуу тамак. Замандаштар, көрсөтүүбүздү улантабыз. Аты жөнүм Назира Бердиголова. Бүгүн биздин дам программабыздын коногу баарыбызга белгилүү Адеми Арт улуттук кийимдер брендинин негиздөөчүсү Чыналиева Гүлмира айым бизге сонун дамдуу тамактар жасап берип жаткан учуру. Чынында эле заманга жараша идиш аяктар дагы, техника дагы өсүү, өнүгүү жолунда экен. Гүлмира айым, мына биз жогоруда дамдуу тамактар менен рецепттер менен бөлүшүп жатабыз. Сиз бир эле мыкты кожойке эмес, мен сизди дизайнер катары дагы тааныймын. Айтсаңыз, азыркы учурда Адеми Арт улуттук кийимдеринде кандай жаңылыктар болуп жатат? Азыр ошол бизде көбүнчө накта жибектен тигилген белдемчилер, кемселдер, ошолор аябай актуальный болуп атат да азыркы күндө. Азыркы күндө. Мурда кыз узатууга мен билишимче чыптамаларды, көйнөктөрдү аябай мындай фарфоратты кийип чыкчу эле. Азыр заманга жарашабы же кардардын табитин эби дейинби, анча мынча жеринде эле кыргыздын уюм кийимдери эле пайда болуп атат да. Азыр ушул жана минимализм мода болуп атышат жаштаргачы. Ошол минимализм стилде көбүнчө заказдар бизде көп да. Бир аз эле элементтер кошулуп. Эми ар кимдин табити ар кандай. Фарфорахандар деле кийгендер бар, ал деле өзүнчө кооз, аны деле сүйгөндөр бар. Көбүнчө бизде ушу минимализм стилде
көбүрөөк. Адеми арт деп атын өзгөчөлүгү эмнеде деп ойлойсуз? Эмнеге адеми арт деп койдуңуздар? Бул биринчиден кыргызда унута калган сөз экен да. Бизде унута калып пайдаланбай лексикондо көбүнчө казак туугандарда пайдаланып кеткен экен да. Адеми кыз деп айтышат. Ооба. А биздин максатыбыз эң биринчи ушул сөздү унута калтырбай, биздин да лексиконго пайдалансын деген максатта адеми деп койгонбуз да. Бул деген сонун дегенди билдирет да. Сонун көйнөктөр, Ооба. Сонун көйнөктөрдү үлпөт күнүнө кийсе аябай сонун болот деген ойдо тигилген айтылган турбайбы? Ооба, ушул сөздү унута калтырбай пайдаланганга какой-то бир салым болсун деген мааниде адеми деп койгон. Байкашымча сиздер азыр эркектердин дагы мырзалардын дагы кийимдерин тиге баштапсыздар. Ооба, эркектерге биз көбүнчө ошол чапандарды тигебиз, калпактар бар бизде, көйнөктөр бар, эркектердин дагы гардеробун тигебиз, бар бизде. Көбүнчө биз байкашымча коноктор келгенде гана калпактарды кийгизет экенбиз, чапаныбызды кийгизебиз. Сиз ушул биздин каада салттарды унутпаш үчүн атайын адеми арт деп улуттук кийимдер брендин ачтыңыз. Ушул туурабы айтсаңыз? Бирөөгө биздин баш кийимибизди кийгизүү, чапаныбызды кийгизүү. Негизинде, мисалы үчүн өзүбүздүн улуттагылар калпакты кийип даңазалап жүргөн туура дейм да. Анан белек кылып калпак бергенде мен туура эмес деп эсептейм. Мисалы үчүн чапандарды, башка кийимдерди берсек болот, бирок именно баш кийимди менин оюмча белек кылып бербеш керек. Себеби дегенде алар аны кийеби, кийбейби биз билбейбиз да, туурабы? А вот өзүбүз үчүн сыйлуу кылып кийип жүрүш керекпиз да, бартап деп эсептейм. Азыр көбүнчөсү жаш кыздар болобу, келиндер болобу белдемчени тагынып калышты, байкап атасызбы? Байкап атам. Турмушка чыкса дагы же болбосо төрөттөн чыккандан кийин мен ушу бир көп келиндерден көрүп калдым да. Белдемчини сырлар жөнүндө айтып берсеңиз, анткени белдемчи деген жөн эле белдемчи болуп айтылып калбастан, алда ошол адамдын ден соолугуна пайда келип тура турган жакшы функциялары бар, мисалы үчүн чалып көрсөк. Ооба. Негизи изилдеп көргөндө белдемчини кыздын апасы кыз турмушка чыгып төрөгөндөн кийин бир балалуу болгондо бешик менен чогууга алып барган экен да. Балалуу болдуң, белиң катуу бууп тириңди кыл деген маанидечи. Эми азыр ооба белдемчи бизде мода. Бирок азыркы биздин белдемчилер көбүнчө жанагы заманбап түрдө тигилген белдемчилер да, как аксессуар катарычы, как украшение катары. Ошон үчүн мен мисалы үчүн азыркы кыздардын аны кийгенине эч кандай каршылыгым жок да. Кооз. Анан бул деген кыргыздын улуттук какой-то бир кийими атрибуту болуп атпайбы? Ошону алар жайылткысы келет. Мисалы үчүн көбүнчө чет мамлекеттеги окуган, иштеген кыздарыбыз көп ошону эме кылышат да, такынысы келип, ошол жактан заказ берип алдырышат да. Анан мен ойлоймун, ооба илгери аны турмушка чыккан, төрөгөн кыздарга апалар кийгизсе, азыр мисалы үчүн заманбап белдемчини кыздарыбыз деле кийсин. Кооз, анын эч эмеси жок деп ойлойм. Жакшы, э? Да, жакшы. Сиз кардарларым чет мамлекеттен деп калбадыңызбы? Алар сиздерди кантип табат? Инстаграм аркылуу табышат. Инстаграм аркылуу, э? Көбүнчө кандай кийимдерди буйрутма менен алдырышат? Ошо көбүнчө көйнөк белдемчи, же көйнөк жилет, же болбосо чапан. Ушул биздин баракчаны карап эле жактырган буюмун тандашып, заказ берип алдырышат. Азыр конкуренция аябай көп болуп кетти да. Мурда аз болчу. Мисалы үчүн ушул рынокко кантип чыгып жатасыздар? Эмнеси менен өзгөчө адеми арт башка брендтерден, башка улуттук кийимдерден дегендей? Биздики ошо көбүнчө жана минимализм стиль болгон үчүн ошо биздин стилди жактыргандар деле бар. Анан ошол өзү биз башында баштаганда жанагы көбүнчө шырылган белдемчилер менен чыгып, ошол биздин немебиз болуп калганда, брендовый фишкабыз, изюминкабыз болуп калган. Ошол белдемчибиз мынакей 8 жылдан бери мода болуп келатат да. До сих пор заказ беришет кыздарчы. Ошол биздин ошо өзгөчөлүгүбүз ошол болуш керек. Аны биз заманбап болуп чыгарганбыз да. Мисалы үчүн илгери белдемчинин бели гана шырылып тигилсе, биз азыр толук эле шырып жаңы модель кылып чыгарганбыз да, заманбап стилде. Ошол. Гүлмира айым, көбүн эсе кыргыз кийим десе эле биз дароо эле жана той томолокторго кийип, же болбосо бир жака кудалыкка баратканда эстей түшөбүз да. Азыр сиз айтып жаткан ушул көйнөктөрдү заманбап кылып, мисалы үчүн мен азыр кийип турган көйнөктөрдү кайсыл бир жерине элемент кошуп, мындай чүндүккө ылайыктуу болуп тиксеңиздер болобу? Конечно, болот. Баардыгы кардардын
кардардын табитине жараша. Биз көбүнчө бууртма менен тигебиз, бизге көп бууртма беришет күндүк кийгенге. Азыркы мына накта материалдардан, лёндордон тиктирип кийишет. Накта кездер колдонуп турбайсыздарбы? Көбүнчө ошо накта кездемелер менен иштегенге аракет кылабыз. Бирок апеттеки ошол кардардын табитине жараша кайсы кездемени тандаса ошондон тигип бере беребиз да. Азыр жаңыдан чыгып келаткан жаштарга өзүңүз мындай бир брендке айландырып алган, элдин сүймөнчүлүгүнө элге кеңирип тараган адамдар негизчиси катары айтсаңыз, кандай бир кеңеш берет элеңиз? Негизи жаштарга жашоону сүйүп, өзүн сүйүп жашаганды, эртеңки күnkү менен эмес, өткөн күн эмес, ушу азыркы чак менен здесь сейчас деп коет го, ошентип жашаганды. Анан эмне дейм, эми кыргыз улуттук кийимдер жөнүндө сөз болуп кетпедиби? Ошол биздин улуттук кийимге дагы ошону басым жасап, кийгенге аракет кылып, особенно мына чет жакта иштеп жүргөндөргө ошол даңазалап, жайылтып себедегенде биз улут болгондо ошол өзүбүздүн кийимибиз менен, тилибиз менен улут экенбиз да. Маданиятыбыз мененчи, ошон үчүн ошону кийинки келечек муунга ошолор өткөрүп бериш керек да, туурабы? Биз азыр колубуздан келген өзүбүздүн балдарыбызга өткөрүп беребиз. Азыр биздин балдарыбыз ошо чоңоюп, чет жактарда жүрөт, бул жакта жүрөт, алар өздөрүнүн балдарына өткөрүп бериш керек. Ошону ошо аздектеп, даңазалап жүрүшүн каалайт элем, тилейт элем. Абдан жакшы. Гүлмира айым, биздин тамагыбыз бышып калдыбы? Бышып калды, көрөлүк. Саат менен сол кече берип курсак ачты. Жүрүңүз, эми балыктан даамдап көрөлүк. Жүрүңүздөр, көрөлүк. Мына 20 мүнөттө тамагыбыз даяр болду. Мына күрүчүн карасаң, аябай сонун бышты, жумшак сонун болду. Азыр болду, болот алсаң, ооба. Мына карасаңыздар, эзилбей, жанагы жармашып калбай, тим эле сонун, чачырап сонун бышкан экен. Ооба, развалиться этпей. Мына бул жакта фаршированный перец, курица, брокколи, бул да бышты. Ооба. Балыгыбыз дагы бышты мынакей, эң сонун. Караңыздарчы мынакей. Муну эми салайын, салып даамдап көрөлүк. Бул фаршированный перец сонун бышты мынакей. Мынакей замандаштар, биздин тамагыбыз дагы даяр болду. Азыр келиңиздер, баардыгыбыз чогуу дамдап көрөлү. Гүлмира айым, бул сиздики болсун. Аны эгер тамагыңыздар мындан да дамдуу болушун кааласаңыздар, Кадыровдардын мынакей накта майынан аралаштырып жесеңиздер болот. Гүлмира айым, деги эле ушул биздин продуктыларга кандай баа бересиз? Ата мекендик өндүрүшкө. Колдоймун. Колдойсуз. Пайдаланам дайыма. Жагат сизге. Келиңиз, анда бул майдандагы биз күрүчүбүзгө аралаштырып жегенден абдан жакшы көрөм. Сизге да жагабы? Жагат, ооба. Сымга. Азыр дегустация эле кылып турайлы, чайыбыз кайнаганча. Олтуруп, анан шашпай чай чейли. Ооба. Сонун экен, а? Бай сонун. Күрүч да сондуруптур. Аябай дамдуу болуптур. Могу фаршталган перчти дагы дамдап көрөлү. Караңыздарчы, аябай жумшак сонун бышыптыр. Балык да сонун пышат. Балык да пышат, бул эме да жакшы пышат. Эң негизи правильное питание, да? Пайдалуу. Пайдалуу жана дамдуу. Эгерде сиздер дайыма дени сак, маанайыңыздар жакшы болуп жүрүшүн кааласаңыздар, анда диета болуп туруп айтат да, туура тамактанып жүргүлө. Анын үстүнө бул казаныңызды элестетсеңиз, 8 порция тамак чыгат экен, бир үй бөлөмчөсүн багат экен, караңызчы. Ооба. Негизи ысылтылган тамак зыян дейт го. Биз аны эме албай эле бир бышып алып туруп ысытып жей беребиз да. Лучше мондай үнөмдөгөн азык менен бат-бат свежий жасап жеген жакшы экен да. Азык-түлүктү азыраак кетет экен, экономдо болот экен. Караңызчы кандай сонун. Отмуш. Токтона албайт экенсиң, Гүлмира айым. Абдан сонун. Ушун менен сизге айтарым, бизге бүгүн жакшы рецепт менен бөлүштүңүз. Мен бара-бара ошол эшикте казаңдагы тамактан алыстап,
баардык бизди көрүп жаткан көрүүчүлөрдү туура тамактанууга чакырат элем. Анткени биз баардыгыбыз ден соолук биринчи орунда экенин билип калдык. Ден соолугубузду баалап калдык. Заңыраган үйдө заңыраган машинаны бул жашоодо баалуу эмес экенин түшүнүп калдык. Пандемияда канча деген инсандар өтүп кетти. Биз иммунитетти көтөрүш керек экенин билип калдык, замандаштар. Азыр айтышыңыздар мүмкүн, 139 000 сомго ушул аппаратты алгандан көрө өзүм жасабаймбы депчи. Бирок менимче өзүн сыйлаган, өзүнүн ден соолугун ойлогон, үй бүлө мүчөлөрүн ойлогон инсан сөзсүз түрдө бул MyCook роботун алыш керек экен. Мен да Кудай буйруса аламын, мага абдан жакты. Бул биринчиден мен аял катары өзүмдүн балдарым ден соолугумду ойлоп, үй бүлөмдү ойлогондуктан мен бул жакшы нерсе экенин билдим. Ооба, бул аппарат ар бир үйдө бар болуп турган аппарат да. Ар бир өзүн сүйгөн, өзүнүн бала чакасына кам көргөн айымдын үйүндө туруш керек. Сөзсүз түрдө. Рахмат сизге. Учурдан пайдаланып сизге рахматыбызды айтабыз. Кудай буйруса сөзсүз түрдө адайым артка дагы баш багабыз. Сиздин кооз, ушул натуралдуу кебезден жасалган көйнөктөрүн дагы көргөзөбүз. Кудай буйруса эмки эфирлерде. Эң негизгиси, замандаштар, ден соолукта болуңуздар. Бүгүнкү эфир сиздер үчүн абдан пайдалуу болду деген ойдомун. Учурдан пайдаланып сизге рахматымды айтам. Биздин көрүүчүлөрүбүзгө калаа тилек айтсаңыз, эфирибизди жыйынтыктайлы. Кадырлуу замандаштар, баардыгыңыздарды ушул эң сонун кухонный робот MyCook'ту үйүңүзгө алып, ошо үй бүлөңүзгө, бала чакаңызга эң жакшы пайдалуу тамактарды жасап бергиле деп чакырабыз. Жакшы. Саламатта болуңуздар. Рахмат. Замандаштар, ошону менен көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Аты-жөнүм Назира Бердигулова болду. Камера сыртында Замир болду. Айтор бүгүн сиздерге абдан пайдалуу эфир тарттык деген тилектемин. Биздин каналга катталыңыздар жана комментарий бөлүмүнө сөзсүз түрдө баш багып жакшы пикирлериңиздерди жазып коюңуздар. Ар бир пикириңиздер мен үчүн маанилүү. Көрүшкөнчө.